Кыргыз Республикасы Ош облусунун Араван районундагы №47 Эргеш Кепекбаев атындагы негизги мектебинин 2-А класс окуучулары сиздерди кыргыз тили майрамы менен куттуктайт. Түгөнбөстөн түбөлүк жайнап турсун, төркүнүнөн от жанып кайнап турсун, бүгүнкүдөн баштаган келечекте бүтүн дүйнө кыргызча сайрап турсун. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Бирге жөн эне тилин кадырлайм, бүт тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилин жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Кыргыз тили — кыргыз элинин улуттук тили, чыгыш теги боюнча түрк тилдерине кирет. Буга чейин кыргыз тили көбүнчө оозеки формада гана колдонулуп келди. Кыргыз элинде илгертен эле кат тааныган айрым адамдар болгон. Кыргыздар пайдаланган азыркы алфавитке чейин бир катар башка жазууларды колдонуп келишти. Тарыхый маалыматтарга караганда, алар байыркы түрк урууларына таандык болгон орхон енисайлык рун жазмасын колдонушкан. Андан соң араб, латин алфавиттеринде негизделген жазууга ээ болушту. 1940-жылдан баштап азыркы колдонуп келе жаткан алфавитке өтүштү. Эне тилим — сезим менин сыйлыгым, жаратылыш тартуулаган сыйлыгым. Сен аркылуу табигатты тааныймын, сенден билем кең ааламдын сыймыгын. 1989-жылы 23-сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Бул мыйзам сегиз берене, 40 бөлүмдөн турат. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырдайм. Башка тилди канча жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Мамлекеттик тил — биздин тарыхыбыздын жана маданиятыбыздын өзөгү. Кылычын таптап, от чачып, кимдер гана келген жок, чалгында жанын берсе да, кыргызым тилин берген жок дегендей, кыргыз тилинин өнүгүү тарыхында көптөгөн залкар инсандар өзүнүн эмгегин жана өмүрүн аяган жок. Тил жаралып, Көкө Теңир таңынан адамзаттын дөөлөтүнө буйруган, адам деген түп сөзүнөн элимдин кыргыз тили ай ааламга чаңарган деген саптар бул биздин Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил гимнинен алынган ыр саптар болуп эсептелет. Баардыгыңыздарды кыргыз тили майрамы менен куттуктайм. Тилибиз өнүп өсө берсин, кылымдарды карыта берсин, кыргыз элибиз өнүп өсө берсин. Кыргыз тили — жүрөгүм, Манас ата туу туткан кыргыз тилим, мекеним менин өлкөм Кыргызстан. Баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм.